Казакстанда болуп өткөн событиялар боюнча оюңузду айтып койбойсузбу деп атышат көбүнчө кишилер. Эми Кыргызстанда улут маселеси боюнча сүйлөө абдан коркунучтуу, абдан опурталдуу маселе. Ушундай шүмшүктөр бар, үстүңөн арыз жазышып, органдарга жүгүрүп барышат. Мисалы, мындан 7 жыл мурда орус журналисттер менин үстүмөн арыз жазып, түрмөгө отургузуп коюшкан. Эмне, ошондо мага эмне, бир лепешка же бир лимонад киргизип койдуңарбы? Анан шыкактап турасыңар, тигини сүйлөп койбойсуң, муну сүйлөп койбойсуң деп. Ал эми жазында тажиктер боюнча аларга каршы сүйлөөгө туура келди, ооба, анткени алар кол салды прямой Кыргызстанга. Каршы сүйлөп аттым аларга видеолорумда. Анан дагы казактардын вор в законе бир Дикий Арман деген бар экен. Анысы бийлигине кошулуп алып, биздин кыргыздарды мародерлор деп аткан эмиш. Ошого каршы жооп берип койбойсузбу деп атат. Мен жапайы Арманбы, вор в законеби же биздей вор в законеби, урганым да жок, беттерин айтам. Мен алардан коркпойм, мен бир гана Аллахтан корком. Ал эми казактар болсо, революция кылганды билбесе, 5-6 күн жүрүп алса, эмне кылайын? Революция деген негизи 1-2 күндө эле болот, бизде болот. Андыктан бир өлүп, бир калбайбы? А я для себя хочу пожить, для себя и для своей семьи. Патриот болгуңар келеби, сүйлөгүңөр келеби? Бирөөнүн аркасында жашынбай, бирөөнү шыкактабай, өзүңөр чыгып сүйлөбөйсүңөрбү, сүйлөй бербейсиңерби?